Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 16 февраль 2025 жыл. Ноокат мал базарында, туугандар. Буюрса, сиздерге ушул чөптөрдүн баасын билеличи. Пресс саман кандай болуп калды экен, арзан кымбаттыгын комментарийге жазыңыздар. Ушул биздин байке же Ютуб каналыбызга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса ар дайым ушундай пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Буюрса, 30 000 подписчик болоюн деп калдык. Буюрса, 30 000 болуп калайлы. Албетте, сиздердин жардамыңыздар менен. Өтө пробка го, машиналар тыгылып. Чөптөр кандай болуп калды экен, достор? Лайктан сөзсүз басып коюңуздар. Өткөндө чөптөр бир аз арзандап калды эле, самандарды 130дан деп атты эле. 22 kilo, 25 kilo chiqadi. 22 kilo, 25 kilo shunaqa chiqadi. Силос канча экен? Silos 13 so'm. 13 сомдон, а? Mana. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Арпа саманбы же буудайбы? Өзүңүз чыкпайсыз, айтың. А? Канча пулу? 250 сом. Каяктыкы экен бул? Бишкек. Бишкек дейт. Канчадан алдыңыздар, ака? 340. 340 беде дейт. Буудайбы? Арпабы? Каяктыкы? 180 дейт арпа. Номер айтып коюңчу. О, комментарий номер ал деп толуп кетти. Чалышат экен да, баягы кызыгып. Ала тургандар. Айта бериң. 70 82 82. 70 80 82, а? 73 менен. 73 менен. Содаңызды берсин. 180 сом дейт. Дос, пулу канча экен? Пул канчабы? Пул канчабы? 350 so'm. 350 сом. Канчанчы орун бул? Ikkinchi o'rin. Экинчи орок. Беде. 50. Каяктыкы аба бул? Ha. Каяктыкы? 35 Номер Yo'q, ular o'qitib olib. Номериңизди айтасызбы же сатылып Yo'q, кетеби? voy, sotilib ketdi. Болду. Содаңыз берсин анда. Кимден экен чу? Пул канча? 120 so'm sotdim. Ha, сатылдыбы? Ha, 120. Жакшы, берекесин берсин, а? 120 сатылып тур уже. Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Тынчсызбы? Ким экен бул? Бул несі жок экен? Бул сатылды деди, да? 340 дедиби? Qayerga? Так. Бул сатылып тур 120дан. Ассаламу алейкум. Кимден экен? Ha, Buni egasi topmay turamiz. Эгеси жок бекен, а? Эгеси жок дейт. А, 290дан. Канчанчы орун экен, ака, бул? Үчүнчү орок. Каяктыкы? Темоюн. Номер калтырасызбы? Баягы кызыккандар чалып атат. Болду, мына содаңызды берсин, болуп тур. Содаңыздарды берсин. Содаңызды берсин. Бак чөп канчадан экен? Пул канчага? 200 so'm. 200 сом. А, 230дан сатылып тур. 230 сомдон бак чөп сатылыптыр. Бул нак баягы реальный баалары, реалдуу баалары. Көпчүлүгү ээси болсо дагы негизи айткысы келбейт эмнегедир. Ассалому алейкум. Шөп канчадан экен? Чөп 250 кам. 250 сом. Каяктыкы? Өзгөн. Өзгөн. Номер Күзчө болду да. Канчадан кетти? 230. Жакшы. 23 болду азыр. 230 сомдон сатылыптыр. Реальный балдары. Ассаламу алейкум. Чөп канчадан экен, акалар? 400. Бере 400. Саманча ака? 200 сом. Йок, качпай эле коюң, өзүңүз чыкпайсыз, эч кыжыл болбоң. Ассаламу алейкум. Саман кимден экен? Саман кимден? Пул канча? Пулу 200. Пул арпабы же будайбы? Арпа. Арпа. Каяктыкы? Чалпакташ. Чалпакташ. Номер айтасызбы? Баягы комментарий номер сурайт экен да. 73 менен. 02 07 76. Соодаңыз берсин, ака. 180ден беребиз. Болду. Мына, туугандар, биз буюрса аракет жасайбыз. Анча мынча ээси барлар дагы айтпай коюлат. Өтө көп кириптир, чөп тыгылып кетиптир амачы. Чөп тыгылып кетиптир. Канчадан кетти, ака? Ака? 230 сомдон. 230 сомдон сатылыптыр. 230 сомдон сатылыптыр. Сатылдыбы? Канчадан кетти? 5000ге 15 да? Ошондо кандай болуп калат? Канча? 333 сомдон. Маке пая кимден экен? Пул канча, ака? 50 сом. 50 сомдон, а? Номери мынакей, туугандар. Кызыккандар чалыңыздар, номерин дагы алып койдук. Пауза кылып шашпай. Болсо 50 сомдон дейт. Чөп өтө көп бирок, э. Пай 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 дейт го. Чөп канча экен, ага? 200 сом кам. 200 сом. Каяктыкы? Кудус ноокаттыкы. Кудду ноокаттыкы, а? 215 сатылды. Мыналбы? 215 сомдон сатылыптыр. Чөп. Жакшы соодаңыздар берсин, берекесин берсин. Жакшы сатылыптыр. 215тен сатылыптыр. Бул не болду экен? Сатылды бул. Сатылды. Канчадан кетти, ака? 200. 200 сомдон. Бул баягы ак чөп окшойт, а пар. Пар чөп, ак чөп аралаш. Ак чөп, пар чөп, адырдын, короче, адырдын чөбү 200 сомдон сатылыптыр. Жакшы кетиптир. Кимден экен бул? Пул канча, ака? 200 сом кем бар, а? Каяктыкы? Көкбел. Номер айтасызбы? А, ба, болду, болду. Бабылдат экен. Чөп арзандаптыр, а. Чөптөр кыйла арзандап түшүп калыптыр. Түшсүн элдерге дагы. Самандар кимден экен? Сенден эмеспи, досум? Сизден эмеспи? Канча экен? Саман 180. Каяктыкы, ака? Бул арпабы же будайбы? Арпа. Номер айтасызбы? Айтпайсыз, а? Болду. Туугандар, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. 120 сомдон сатылып, ар кандай экен да. 120 сомдук сатылган чөптөрдү көрдүңүздөр. Самандар 180, эми жакшыраак бааласаңыздар дагы эм түшүп берет. Анча мынчасы бааларын туура айтат, анча мынчасы алдап деле коет. Мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз.